Токмок шаарындагы №7 орто мектебинин кыргыз тили мугалими Акунова Айжан Ногоевна. Экинчи класс, окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн класстар үчүн. Саламатсыңарбы, балдар! Сабагыбызды жылмаюу менен, жагымдуу маанай тартуулап, бири бирибизге ийгилик каалоо менен баштайлы. Сабагыбыздын темасы: жер жемиштер, ягоды. Сабактын максаты: жер жемиштер тууралуу маалымат алабыз, сүйлөө кебибизди өстүрүп, сабаттуу жазууга көнүгөбүз, ыр аркылуу кыргыз тилин үйрөнөбүз. Кана, балдар, табышмак айтайын, тапкылачы. Жашыл шайы оронот, өзү топтой тоголок, ичи чоктой албырат, жесең суусун кандырат. Бул эмне, балдар? Ооба, туура таптыңар, бул дарбыз. Бүгүнкү негизги темабыз болгон жер жемиштерге токтолсок, балдар, бул эмне, ал кандай деген суроолорго жооп беребиз бүгүн. Бул эмне? Бул бүлдүркөн, ежевика. Экинчи сүрөттө бул эмне? Бул кулпунай, клубника. Ал эми үчүнчүсү болсо, бул карагат, смородина. А бул эмне? Бул барбарис, бөрү карагат. Бул эмне? Бул чычырканак, облепиха. А бул эмне, балдар? Бул жүзүм, виноград. А бул эмне, балдар? Бул дарбыз, арбуз орусчасы. Бул жер жемиштер, балдар, биздин организмге керектүү витаминдерге өтө бай экен. Алардын курамында биздин ден соолукка керектүү, пайдалуу С, В, калий, магний деген витаминдер кездешет экен. Ден соолугубуз чың болсун десеңер, балдар, күнүмдүк жашообузда, турмушубузда кеңири колдонушубуз керек экен. Жер жемиштер бакчада, токойдо өсөт экен. Азыр, балдар, бул эмне, ал кандай деген суроого жооп берели. Биринчи сүрөттө биз эмнени көрүп атабыз, балдар? Бул эмне? Бул карагат. Ал кандай? Ал кичинекей, тоголок, түсү кара, даамы кычкыл жер жемиш. Ал тоодо, бакчада өсөт. Экинчи сүрөттө, балдар, бул эмне? Бул кулпунай. Ал кандай? Ал сүйрүү, түсү кызыл, даамы ширин. Мага кулпунайдын кыямы жагат. Кыямы деген, балдар, бул эмне? Варенье деген сөз кыям деген. Азыр эми үчүнчү сүрөттө бул эмне, ал кандай деген да суроого жооп беребиз. Бул эмне? Бул чычырканак. Ал кандай? Ал майда, тоголок, түсү сары, даамы кычкыл. Ал токойдо өсөт. Азыр болсо, балдар, Жолон Мамытовдун «Бүлдүркөн» деген ырына көңүлүбүздү буралы. Мына, балдар, абдан сонун ыр экен, э? Силерге жакты болуш керек деп ойлойм. Азыр эми сабагыбызды бышыктап, бүгүн биз эмнени үйрөндүк, жер жемиштер кайда өсөт деген суроолорго жооп берели. Бүгүн биз эмнени үйрөндүк? Ооба, туура, балдар, бүгүн биз жер жемиштерди үйрөндүк, э? Жер жемиштерге эмнелер кирет экен? Бүлдүркөн, Карагат, кулпунай, жүзүм, дарбыз. А жер жемиштер кайда өсөт экен? Жер жемиштер, балдар, бакчада, токойдо, тоодо өсөт экен. Азыр эми, балдар, үйгө тапшырма алалы. Өзүңөр жакшы көргөн жер жемишти тарткыла. Бул эмне, ал кандай деген суроолорго жооп жазгыла. Бүлдүркөн деген ырды жаттап, обону менен ырдагыла. Азыр болсо эми сабагыбыздын соңуна чыктык. Саламатта калгыла, балдар.